жүргөн билесиздер, бул оң солдо бирдей эңкейип эңген жигит Улан Кыбраев. Талас командасынын капитаны, биринчи номерде өзүнүн Рэмбо деген Евро деген аты Евро экен. Улан азыр эми Улак азыр эми Улак чыкты. Урмат Мусаев Улакты басып алды. Мына Урмат Мусаевдин баары билебиз, ошол сол такымы эң күчтүү такымы таш жигиттердин бири. Жарым финалдык оюндарда билесиздер, ушул Урмат жыгылып жаракат алып калган. Мына эми азыр оюнга келип аралашты. Лексус түмөнгөн экен. Урматтан чыкпайт. Сол такымы таш да мүмкүн. Урмат Мусаев мынакей чабуулун баштады. Эсеп болсо 1-1. 6-чы минута кетти 3-чү бөлүмдүн. Мынакей 2-1. Кусамыр командасы алдыга созуп чыкты. Мынакей Урмат Мусаев өзүнүн командасына 3-чү бөлүмдүн 6-чы мүнөтүндө 2-1 эсебинде командасын алдыга карай сүрөп чыкты. Эми оюн кызуусуна кирди окшойт. Талас Рома командасы дагы оңой жигиттерден эмес. Эми мынакей